Саламатсыздарбы! Азыркы мезгил талабы жалпы мугалимдерди бир нукта эмес, ар түрдүү типте сабак өткөнгө түртүп, түрдүү эң жакшы шарттар түзүлүп отурат. Арийне, азыркы учур тилчи мугалимдердин алдында орчундуу талаптарды коюп олтурат. Анткени эне тилибиздин тагдыры көп деле маңдай жылытаарлык эмес экендиги баарыбызга маалым. Анын келечеги үчүн күрөшүү мен кыргызмын деген ар бир атуулдун милдети деп ойлоймун. Ал эми мына ушундай атуулдарды тарбиялоо, алардын жүрөгүндө эне тил сезимдерин ойготуу тилчи мугалимдердин милдети эмеспи? Учурда сабак өтүүнүн салттуу ыкмалары эскирип, окуучуларды тажатууга алып келүүдө. Жаш кезибизде, 80-85-жылдары окшош типтеги сабактар өтүлө берчү. Коёндой окшош сабактарды өтүү мугалимдин өзүн да жадатса керек. Андан чыгуунун бирден бир жолу изденүү, талыкпай аракет кылуу деп ойлойм. Анда мен бүгүн Чыңгыз Айтматовдун «Тоолор кулаганда» чыгармасы боюнча тесттерди сиздерге айтмакчымын. Сабагымдын алдында, башында Чыңгыз Айтматовдун керези менен айтууну жакшы көрүп турам. О, пенделер, көзүң ачып карачы, алыс эмес тал бешиктен жер бешиктин арасы. Көз ирмемде мындай кыска өмүрдө бири бириңе ачык болуп карачы. Анда эмесе, Чыңгыз Айтматовдун «Тоолор кулаганда» чыгармасы боюнча тесттер. Көңүлүңүздөрдү бурамын. Арсендин сүйгөн кызы: Айпери, Айдана, Алмакан. Туура жообу — Айдана. Айдананын фамилиясы: Самарова, Саматова, Самакова, Самарова. Туура жооп — Самарова. Айдана Самарова кандай ырчы? Опера, эстрада, комузчу. Опера ырчысы. Туура жооп. Арсендин Саманчиндин агасынын аты. Арсен Саманчиндин агасынын аты: Аскар, Айдар, Ардак. Туура жооп — Ардак. Ардактын мурдагы кесиби: врач терапевт, врач, врач гинеколог. Туура жооп — врач терапевт. Айдана фортепиано менен кайсы тилде ырдады? Итальян, орус, немис, итальян, орус, өзбек, итальян, орус. Туура жооп — итальян, орус, немис, немец. Ардактын аялы ким? Гүлнара, Гүлпери, Гүлдана. Туура жооп — Гүлнара. Ардактын канча баласы бар? Эки, үч, беш. Туура жооп — үч. Ардак овчарканы кайда соодалайт? Европа Германияга, Европа Кытайга, Европа Италияга. Туура жооп — Европа Германияга. Шаардык драмтеатрдын артисти: шаардык акими, шаардык драмтеатр. Эрташ Курчалов ким? Эрташ Курчалов ким? Шаардык драмтеатрдын артисти, шаардын акими, шаардын драмтеатры. Туура жооп — шаардык драмтеатрдын артисти. Ардактын кайсы жердеги туугандары ит багып соодалаганын жактырбайт? Туюк Жар, Ак Булак, Көк Жал. Туура жооп — Туюк Жар. Абылаев ким? Композитор, ырчы, мергенчи. Туура жооп — композитор. Мисир менен Хасан Арсенге ким болот? Дос, жээн, тага. Туура жооп — жээн. Арсендин бир тууган жездесинин кесиби: жыгач уста, темир уста, мугалим. Туура жооп — темир уста. Арсендин эжеси Кадичанын күйөөсү ким? Ормон, Хасан, Осмон. Туура жооп — Хасан. Азаматсыздар, кийинки жолугушканга чейин.